Ош шаарынын чок ортосундагы эң негизги делген Ырыспай Абдыкадыров атындагы бул көпүрө 1984 жылы пайдаланууга берилген. Ошол мезгилден бери толук кандуу оңдоп түзөөдөн өтпөгөндүктөн учурдагы абалы авариялык абалга кептелип, адистер тастыктап корутунду чыгарып берген. Мындан улам көпүрөнүн бириккен жерлери кайрадан оңдоого берилип, учурда иш ыргагы кызуу жүрүүдө. Шаардыктарга дээрлик 40 жылдан ашуун кызмат кылган көпүрө талкаланып, плиталардын бириккен бөлүктөрү ажырап кеткен. Көпүрө стандартка шайкеш курулбагандыктан суу топтолуп, кооптуулук жаралып жатканы аныкталган. Курулуш адистери эски көпүрө авариялык абалга кептелип, толук кандуу оңдоп түзөөгө муктаж экенин буга чейин эскертишкен. Учурда көпүрөнүн негизги бөлүктөрү тазаланып, плиталардын кошулушуна атайын резина басылып жатат. Бул материал ошо RBM 25 деген маркасында резина битум мастика деп. Бул 180 градуста эрийт. Обычный битумга караганда более резиновый. Анан бул беркинде чоңураак неме салсак, ого неме кубаттуулук жетишпей калат ысыктан. Анан ушундагы бочкаларга салып, газовый грелканын түгүнө коюп, ошонун негизинде эритип, эми көп жумуш ручной болуп калат азыр. Ошого кичине убактыбыз неме болуп атат, бирок 20 күн ичинде успеть этебиз. Эң биринчиден деформационный шов деп коет. Эки плитанын ортосуна келген жерге. Биринчиден ол жерге металлический компенсатор коюлат. Анын үстүнөн RBM деп резина битумный мастика коюлат, 25 маркадагы. Ошонун үстүнөн шебен менен мастиканын аралашмасын салып, трамбовать этип, анын үстүнөн дагы RBM неме мастика, резина, анын үстүнөн кайра шебен, анан дагы резина коюлат. Каланын эң негизги каттамындагы көпүрөнү оңдоп түзөөгө 20 күн убакыт берилген. Унаардын кыймылы чектелбеш үчүн азыркы учурда бир тарабы жабылып, жумуштун 50%дан көбү аткарылып жатат. Эски көпүрөнү оңдоого кала казнасынан 2,5 миллион сом каралып, кошумча каражат бөлүү зарылчылыгы аныкталган. Ошондой эле көпүрөнүн үстүндөгү жашыл зонадан плиталарга суу өтүп жаткандыктан ортодогу жашыл зона толугу менен сүрдүрүлөт. Жолдор башкармалыгы талабын адистерин авариялык абалда деп неме чыгарышкан экен. Ошонун негизинде биз азыр ремонт кылып атабыз эми. 20 күн убакыт берилген. Бүгүн 10 март башталган, 6 күнүбүз бүгүн. Ошо 20 күн ичинде Кудай кааласа ачабыз жолду. Буйруса. Экинчи тарапка бул тарапка 10 күн, наркы тарапка 10 күн берилген. Бүгүн 6 күнүбүз бир тарабына. Күнүбүз. Экинчи борбордун негизги жана ички жолдору 550 чакырымды камтып, анын 80%-ын эскилиги жеткен. Жаңы жол курууга дарымети жетпеген, шаар бийлиги тешилген асфальттарды жамап, жылына 5 чакырымга жетпеген гана жаңы жол сала алабыз дешет. Каланын жолдорун жана тротуарларын толук оңдоп түзөө үчүн 2 миллиард 380 миллион сом керектелери эсептелип чыккан. Жол оңдоого быйылкы жылы жергиликтүү бюджеттен 350 миллион сом бөлүнгөн. Негизги долбоор катары Ленин кең көчөсү толук жаңыланып, 100 миллион сомго чукул каражат сарпталары планга кирген. Жылдагыдан дагы мындагы асфальттын бузулганы көбүрөөк болду. Анткени кыш оор болду, суук да катуу болду, суук болду, кар болду. Баягы асфальттардын кээ бир жери жарылып, суу өтүп, тоңуп, ал жер ушу асфальтты ажыратты. Ленин көчөсү болуп эсептелинет. Аны бир Бакытбек Жеңишбекович келгели өзү көрүп, ошого тезирээк бүтүрөлү деп аракет кылдык. Биз бул Ленин көчөсүнө жаңа автовокзалга чейин эсебибиз бар эле, бирок ага чейин биз эсеп жетпейт. Анткени ар жакта 1 километр 600 Кара Суу районуна Минтранска карап турган жол бар. Ага биз жергиликтүү бюджеттен акча каражат корото албайбыз. Анда мыйзамсыз болуп калат. Ошондуктан биз өзүбүздүн шаардын границасына чейин проекттерди жасатып атабыз азыр. Учурда шаардагы жол тыгыны дагы чоңгойбой. Мындан оң Т кесилишиндеги жолду ачуу иши башталып, жакынкы күндөрү тендерге берилген. Ал эми шаар бийлиги өткөн жылы тротуар курууну баштаган. Анда республикалык бюджеттен 149 миллион сом ажыратылып, жалпысынан 75 чакырым тротуар салынган. Абдумалик Базарбаев, Бектур Мойдонов, Ош ТВ.